Куда кудагый, биздин уулубуз менен сиздердин айдай сулуу кызыңыздар көптөн бери сүйлөшүп жүрүшөт. Анан ошону биз сүйлөшөлү деп келдик да. Негизи, куда, мен ушу балдардын бактысы деген адаммын. Бирок мен каршымын. Сен акыл эсиң ордундабы? Эй, азыр эмне дегенин өзүң түшүндүңбү? Ооба, мен болгон эжемден биринчи турмушка чыкпайм дедим. Кичине неудобный раак болуп калды окшойт, э? Өтө эле чоң эле неудобный болуп калды окшойт. Өзүмдү күнөөлүү сезип атам, түшүнүп атасыңбы? Анда турмушка чыгыңыз. Качан турмушка чыгасыз? Э, давай сага убактылуу күйөө издейбиз. Кандай убактылуу? Мен ички авиакаттамда пилот болуп иштейм. Азыр кайра жумушка чыгыш үчүн мага справка керек болуп атат. Силерге аябай справка керек экен, э? Сиз эмне десеңиз, ошонун баарын кылам. Азыр 2005тен менен сүйүшпөсөң, биз курактуулар уже өзүнөн кичинекейлерди алып, подкаблучник болуп кеткен, а бизден улууларга экинчи аял болуп тийбесең эле, сүйүү уже оомиң бизге. Анда менде бир шарт бар. А? Сиз мага үйлөнүшүңүз керек. Үйлөнөсүз? А кандайча? Одиночество, сволочь! Одиночество, скука! Я не чувствую сердца, я не чувствую руку. Я сама так решила. Тишина мне подруга. Лучше б я согрешила. Одиночество, мука. Одиночество, сука. Мен аны сүйүп калдым окшойт. А бирок келишимчи? Көрө береличи, убакыт көрсөтөт го.